Мынакей, достор, Жалал Абадтан дагы бир кочкор чыгып атат. Боюн бийиктиги канча чыкты? 1-1 чыктыбы? 1-1 чыкты, а? Выставкага катышты ака бул? Катышты. Канча болду? Эмне болду? Кандай болду? Сулуулук боюнча үчүнчүнү алды. Сулуулук боюнча үчүнчү местени алды, а? Машалла. Баасы канча, ака, бул сатыла турган болсо? Келишебиз. Келишим ба? Боло турган жерин айтың. Келишебиз. Келишебиз, э? Машалла, келишебиз дейт. Достор, бул кочкор Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Каалаганда байланышка чыга бересиздер. Телефон номерди коебуз. Жүнү бирок өтө кылчык экен, караңыздар. Өтө кылчык. Токтулар. Машалла, достор, мына жерде тиши элек солуктар дагы бар экен. Уже токту да, солук өтөт да. Өтөт, эки тишке өтөт эми. Эки тишке өтө тургандар, солук издегендер багазы байланышка чыксаңыздар болот. Балалар канчадан, ака, булар? Беш баш экен, э? Кармаймынбы бир экөөсүн? Кармаңчы бирөөсүнү. Болду, азыр кирем буларга. Канчадан канчага чейин, Замир ака? Сүйлөшөбүз. Баасын сүйлөшөбүз дейт. Мынау гармоносориям зор. Баштары да өтө жакшы экен. Тишин ачып шуну. Тишин көрсөтүңчү. Тишеми? Тишин жарып баштаптыр. Балаларын айтып эле койбойсузбу, ака, мынанчадан мынанчага чейин деп? Неге, достор, 50 000ден кем бар дейт. Дагы бирөөсүн кармаңчы. Мында жылтырак ям бар. Машалла, достор, мындай жүнү тазалары дагы бар экен. Общий беш баш бар экен да? Өзү түлөп түшкөндөр. Беш баш бар, а? Оносын ям бар. Ургачы, эркектер ама көп. О, кызылдын кулагын кара. Машалла. Ошо мындай кылыңчы. Бунун тишин ачыңчы. Тиш бузу элек ям. А, тишин Болду, тиш койду. Болду, тиш Кулагын койду. буяка бургун эле. Буяка, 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 Бул буяка. жалбырак кулак экен да. 50 000ден кеми бар да, экен. Кеми бар. Сүйлөшөбүз, а? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, достор. Дагы бир шеригин тап. Жакшы кочкор алып койсоңуздар болот. Мына, мына, берк, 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 берк. Мына, желке. Мына, мына, мына. Машалла, мына караңыздар солуктарды. Анын тишин аччы. Аян козу тиш экен. Телефон номерди коебуз. Байланышып толук маалымат аласыздар.